Нарын облусунда жаратылыш мыйзамдарын бузган Кытай жарандары өлкөдөн чыгарылды. Эске сала кетсек, интернетте Аксай өрөөнүндө чет өлкөлүктөр мыйзамсыз балык уулап жаткандыгы тартылган видео тараган. Бул боюнча Ат башы райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери текшерүү иштерин жүргүзүшкөн. Ыкчам иш чараларынын натыйжасында видеодогу жарандардын өздүгү такталган. Шектүүлөр изин жашыруу максатында автоунаасынын капталындагы жазууларын сыйрып, мамлекеттик номерин алып салышкандыгы аныкталган. Натыйжада унаа айып короосуна токтотулуп, чет өлкөлүктөр Ат башы райондук ички иштер башкармалыгынын тергөө кызматына жеткирилген. Мыйзамдын талаптарын бузган Кытай жарандарына айып пул салынып, алар Кыргызстандын аймагынан чыгарылды. Мүмкүн 15 декабрда КТРден сүйлөйм. Бийлик алмашты. Ушул фамилиялар камалды, калганы качып кетти. Каалагандар машина менен деле келсеңер болот. Бишкекке. Менин эч кандай күнөөм жок. Жөн жерден эле түрмөдө турам. Азыркы тапта менин күнөөм эмнеде экендигин такыр түшүнбөй турам. Бул кечеле элдин алдына чыгып, төш кагып жүргөн активист Тилекмат Куряновдун коомчулукка багыттаган акыркы билдирүүсү. Бир четте аянычтуу угулат, бирок фактылар жана расмий маалыматтар Куряновдун актаnuусун жокко чыгарат. Ал жөн жерден жабыркаган курмандык эмес, социалдык тармактарды курал катары колдонуп, өлкөдөгү бийликти күч менен басып алууга жана массалык башаламандыктарга ачык чакырык таштагандыгы үчүн соттолгон. Муну куру доомат же саясий өч алуу эмес, мыйзамдын негизинде чыккан соттун расмий чечими далилдеп турат. Анан баса бир нерсени баса белгилеп коеюн. Жакында датасы айтылат. Бүткүл өлкө боюнча жөө жүрүштүн талаптары жана мөөнөтү датасы айтылат. Урматтуу мекендаштар, азыр кеңешип атабыз, буюрса. Каалагандар машина менен деле келсеңер болот. Бишкекке. Бирок ошол региондордон дагы бизге сиздердин колдооңор керек болот. Анан алыста туруп алып сүйлөй бересиңби дегендер мен силерге айтайм, алыста туруп алып эмес, мен жакын арада мүмкүн 15 декабрда КТРден сүйлөйм. Бийлик алмашты. Ушул фамилиялар камалды, калганы качып кетти. Ассаламу алейкум, жалпы кыргыз элим. Сиздерден жардам сурап кайрылып жатамын. 3 баланын жалгыз бой энесимин. Ортончу балам Умар, 6 жашта, диагнозу ДЦП, врожденный паралич. Кайдыгер карабаган кыргыз элим. Уулум Умарга жардам бериңиздер. Балдарыңыздар оорубасын. Жараткан Аллах Таала өзүнөн башка эч кимге муктаж кылбасын суранамын. Уулум Умардын жок дегенде отуруп калышына жардам бериңиздер. Балам жок дегенде өзүнүн тамагын өзү ичкенге жардам бериңиздер, суранамын. Уулум Умарды таштабаңыздар. Учурда балам лечение алып жатат. Баламдын алган лечениясы токтоп калбаш үчүн жардам бериңиздер, суранамын. Мародерство кылбагыла деп мүмкүн. Стабилдүүлүк эми орнотолуу, мыйзам таласын эртерээк кайталы деп мен 15 декабрда сүйлөп калышым мүмкүн. КТРден. Куряновдун мыйзамсыз иштери муну менен эле чектелбейт. Анын артында шылымдык иштери дагы бар экенин айта кетели. Ал өзүнүн айылдаштарынын ишенимине кирип, аларды алдоо жолу менен акча чогулткан. Андан соң АКШга качып кеткен. Апа мага анча-мынча акча керек болуп атат, берип тур деди. Анан мен болгон эле 6500 сом, анан $100 бар эле. Анан мен ушундай адаммын, кишиге отказ бере албайм. Анан кызым айтты, мама бербей эле кой десе, анан болбой. Эми зарыл келген экен деп анан бердим. Анан берсем ошол күндөн ушул күнгө чейин жооп жок. Эми бизге деген жакшы эле ушерп жасашты. Күрөңов менен Жунушалиев экөө биригип алып аферисттик кылышты. Болгон акчаларыбыздын баарын тең өкмөткө ичпей жебей төгүп бердик.
Аныс аскерген деген участканын жана бир 3000 доллары калыптыр. Биякта бир Исабеков Эмил дегендин баласынын участкасындагы залогко коюшканда банкачы ошонун 3000 доллары калып, силерди төлөгүлө дегенден биз төлөбөй койдук дейм. Аны албагандан кийин эмнеге төлөйбүз десек, сотко беришип банк. Аны сотко чакырып туруп, абышкамды 2 жылга условно кесип салышты. Аныс аскергенсип мына ошончо нерв болуп антимип аткандан кийин деген абышкам оорукчалуу болуп калды. Ошол мезгилде грыжа да болду, жатып калды. Сахарный диабет болуп, мынакей канча жылдан бери ошонун азабын тартып ушинтип келатабыз. Эми Кудайым шүгүр, эми неменин Кудайдын көзү түз экен. Бизге жакшы неме болду, канчалык үстөмдүк кылып бизди деген басынса дагы ошондон чыгып үйүбүздү чыгарып алдык. Бирок ушерп болдук да, ичпей жебей 40 000 доллар төлөдүк. Ушу тамчыда өскөн, тамчыдан төрөлгөн. Ушу тамчыдан төрөлүп сuyактан чоңойгон. Бирок өзү коскорлук, туз айылыныка. Мунун эми жанагы Америкага барып алып, азыркы бийликтегилерди жаманаттап, эме кылып аткан мунусу туура эмес. Эл бузар деп коет, биз кыргызча айтканда. Атасы ушул жерде иштеп кеткен. Кудай берген. Бул жерде иштеп зоотехник болуп кеткен, чогуу чечкенбиз. Мен талаачылыкты иштегем, ал болсо зоотехник болуп мал чарбасын иштеген. Атасы ушундай жер алып беребиз деп ойлоду, 17 гектар жерди алып беребиз деп. Элдин үйүн эме коюп, күрөөгө койдуруп, ушул жерде ошолордун баарын сыздаткан. Аягында же актаран жок, же эчтекен жок. Аягы бул жерде Майрамбек, тиги Исабек Эмил, дагы Чачкей, ушулар 4-5 кишилер. Ошол үйдү төгүп, аягы, арты аягысы төгүп делек азыркыга чейин. Карыз болуп бар го да бүтүп калса керек. Ошол эми мунуку туура эмес. Убагында бир чоң кызычы болуп, далай жүрөктү оорутуп, далай нервти жеп, ушундай жумуштар болгон эми. Ортобузда бир өрүк багыбызды алабыз деп, анан акча деген чоң чырда. Атабызга ишенгендей ишенип туруп, жанагы айткандай ошо үйлөрдү коюп, участокторду коюп, акча алып берип, анан ал жумушубуз аягына чыкпай, же акчабыздан жок, же жерибизден жок дегендей эмеде калганбыз да, талада. Тилекмат Курянов үчүн адамгерчилик, достук жана убада деген түшүнүктөр эбак эле өз баасын жоготкон. Анын иш-аракеттери көрсөткөндөй, ал үчүн эң башкы баалуулук бул акча. Материалдык кызыкчылык үчүн ал бир гана мыйзамды бузбастан, өзүнө ишенип, артынан ээрчиген жакын санаалаштарын, пикирлештерин дагы каалаган учурда сатып кетүүгө даяр. Анын принципиалдуу активист деген маскасынын артында жеке кызыкчылыкты көздөгөн, акча үчүн баарына даяр болгон инсандын жүзү жашырылган. Ишенимге кирип, убадаларды берип, бирок иш жүзүндө адамдарды өзүнүн каржылык максаттары үчүн курал катары колдонуп келген. Жакындарын сатып, тапкан акчасы менен чет өлкөгө качып кеткени, анын адамгерчиликтен материалдык байлыкты жогору койгондугунун ачык далили. Мындай инсандар үчүн жеке пайда жана өз кызыкчылыгы гана алдыңкы орунда турат. Күнөөм жок деп актанганы менен жасалган кылмыштардын жана алдамчылыктын изи жашырылбайт. Жарандардын ишенимине кирип, алдоо жолу менен акча топтоп, чет өлкөгө качып кетүү же интернет аркылуу элди башаламандыкка өндөө бул түзмө-түз мыйзам бузуу. Мыйзам алдында баардыгы бирдей. Ал эми Куряновдун иши бул айрымдар айтып жаткандай саясий куугунтук эмес, конкреттүү кылмыш иштеринин жана фактылардын мыйзамдуу натыйжасы.